Райком кантсе турмуштан артта калыптыр. Эмне үчүн андай деп ойлойсуз? Бир эле кишини көкөлөтө беребиз. Атурмуш улама алдыга жылып жаңысындар да чат. Шералиева барат. Шералиева? Билбейт экенмин аныңарды. Татыктуу немеби? Көрдүңүзбү, билбейсиз. Райхан Ибрагимовна алтын кыз, келечеги кең иштерман, албетте алгач кыйын болор. Бирок ага жардамдашабыз. Ал эми жанагы мыкчыңдап атакты сүйгөндөрдү. Ошондо көрө жатабыз. Акматова эмне болду? Аны өзүңүз билесиз да. Албетте күнөө бизде. Байкабай калыптырбыз. Ал чамгарактап көп кетти. Жүрүм турмуда бузула баштады. Өз кызыкчылыгын коомдукунан жогору коёт. Эсирип эч кимди теңине албайт. Угуп атасың мени? Угуп атам апа. Андай болсо эмне үчүн эки күнүн биринде качып келесиң? Уят эмеспи? Мен сен жөнүндө ойлоймун. Айтчы, эмне оюң бар? Азыр баарынан кечип туруп өз билгенимди иштейм. Айтсаң болот Олдуйбай. Айтсаң болот. Капырайы кыялы сени тартыптыр. Мунуңа качан акыл кирет? Минкериң жарабайт. Кеттик кайра. Мен Касым кубарамда бардыгын айтамын. Ал экөөбүз бир кезекте чытысынып бир айдаганбыз. Ибраимовго да барам. Алган кимин аял зат эмеспи? Сен жакшы көрчү эле го. Ата, мен бала эмесмин да. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кулагым сизде. Иш караштырып жүрөм. Киши керек экенди угуп, сизге келдим эле. Келгениңизге рахмат. Отуруңуз. Кайдан келдиңиз? Ойталдан. Кесибиңиз кайсы? Механик айдоочумун. Ого, кыйын ой. Түшүм жыйнагыча ким бар, ким жок. Ойталдан дедиңизби? Жарайт. Эмесе сиз менен жайма-жай сүйлөшөлүк. Айсулуунун талаасы. Сценарийин жазган Николай Каханов, Леонид Дядиченко. Койгон режиссеру Үсөнжан Ибрагимов. Оператору Алексей Ким. Композитору Таштан Эрматов. Үн оператор Али Ахмедиев. Сүрөтчүсү Кубанбек Зусупов. Режиссердин жардамчысы Константин Орозалиев. Оператордун жардамчысы Евгений Барышников. Монтаждаган Светлана Орозалиева. Тасмадагы колдонулган музыка СССР мамлекеттик кино комитетинин оркестри тарабынан коюлган. Дирижеру Иван Шпиллер. Аткаргандар: Аида Юнусова, Айсулу, Бакен Кыдыкеева, Ибрагимова, Баба Аннанов, Абдраимов, Бакирдин Алиев, Икрам Аке, Жамбул Худайбергенов, Сыргак, Турсун Темиркулов, Умар, Алиман Жангорозова, Ашпоз Чапа, Капар Медетбеков, Айсулунун атасы, Дүйшөн Байтөбөтов, Санжар, Ануарбек Молдобеков, Касымов, Чоробек Туманаев, Малик, Алмаз Кыргызбаев, Жоробай, Латифа Календерова, Айсулунун энеси, Назира Мамбетова эпизоддо жана башкалар ойношкон. Ал эми тасмада орус тилинде үн коштогондор: Айсулууну Лилия Олешникова, Ибрагимованы Ольга Маркина, Абдраимовду Олег Макшанцев, Икрам Акени Чеслав Сушкевич, Сыргакты Валентин Грачев, Айсулунун атасын Владимир Порохов, Санжарды Рудольф Панков, Касымовду Юрий Саранцев, Ашпоз Чапаны Валентина Беляева үн коштошкон. Бул тасма 1977 жылы режиссер Үсөнжан Ибрагимов тарабынан тартылып, ошол кездеги эмгекчил Совет элинин согуштан кийинки колхоздордун социалисттик көчүрмөнүн мезгили чагылдырылган. Тасманын сценарийи Николай Каханов жана Леонид Дядиченко тарабынан жазылган. Ал эми идеянын жаралышына токтоло турган болсок, ал жөндөн-жөн эле жаралган эмес. Тагыраак айтканда, кино-драматург, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер Леонид Дядиченконун чыгармачыл жолу ошол кезде 1957-1961 жылдары Кыргыз СССРинин геология институтунун кенже кызматкери болуп иштеп жүрүп, чакан аңгеме ырларды жаза баштаганы себеп болгон. Ал жазган чыгармаларын, ыр саптарын Комсомолец Киргизия, Советтик Кыргызстан, Кыргызстан адабияты журнал гезиттерине чыгара баштаган. Дядиченконун чыгармаларынын көпчүлүк бөлүгү ошол кездеги кыргыз элинин айыл чарба жана маданиятына арналган. Өзү да кыргыз элинин салтына, маданиятына изилдөө жүргүзгөн. 1962-1974 жылдар аралыгында мектеп басмаканасынан
чарбактан өткөн поюз, Кыргызстандын үңкүрлөрүндө зарыл ишсиз зардалга жана коңуз аттуу чакан повести жарык көрөт. Журналисттик бай көрөнгө жана жазуучулук даремет Дядиченконун илимий тасмаларга сценарий түзгө үгүттөп, 1963 жылы Тоол аймактын бактысы, 1964 жылы Алай тоолорундагы карда, 1967 жыл Памир дүйнөнүн чокусу, 1969 жыл Чыңгыз Айтматов, 1970 жыл Чоку, 1974 жыл Советтик Кыргызстан жана башка даректүү тасмаларга сценарийлер жазылып тартылган. Өз кесибинен кино дүйнөсүнө оогон Дядиченко 1971 жылдары Кыргыз фильм киностудиясына келип, көркөм тасмалардын сценарийлерин редакторлоого өтөт. Ошентип 1972 жылы Эски тегирменде, 1974 жылы Сүйүү жаңырыгында жана 1975 жылы Ак кеме тасмаларында эмгектенет. Айсулуунун таласы сценарийинин жаралышына, Дядиченконун жергиликтүү элдин салт санаасына, маданиятына кызыгуусу жана чыгармачылык изденүүсү түрткү берген десек жаңылышпайбыз. Анткени баш каарман Айсулуунун эмгекчилдиги жана айыл чарбасындагы күжүрмөн эмгекчилердин образдары ошол кездеги элдин баштан өткөрүп жаткан турмушунан алынган. Мындан сырткары сценарийдин тасманын жаралышына ошол кездеги өлкөнүн күзгүсү эсептелген идеологиялык социалисттик түзүмдүн жүрүшү түздөн-түз таасир эткен. Башкача айтканда, ал кезде элди күжүрмөндүккө, эмгекчилдикке чакырык таштаган тасмалар, макалалар, чыгармалар жетекчилик тарабынан колдоого алынып, ал үчүн кандай каражат болсо да чечилбей койгон эмес. Мына ошентип Дядиченконун кезектеги кино сценарийи да экрандаштырылып, иш жүзүнө ашат. Тасманын маанисине токтоло турган болсок, окуя түштүк жергесинде болуп, Айсулуунун образы ошол кездеги алдыңкы пахтачы социалисттик эмгектин баатыры, аравандык пахтачы механизатор Диларам Рафикованын прототиби же башкача айтканда образынан алынып көркөмдөлүп жазылган. Жер жаман эмес. Менимче биздикинен семиз жер жок. Малик? Туура айтасыз, жок. Кандай экен Айсулуу? Аласыңбы? Бул жерден жакшы жер жок экени чынбы? Ишенбей турасыңбы? Жүр эмесе? Жүрүңүз. Чатак бригадир көрүнөт, Малик. Сазайыбызды берет го. 5-нчи участок айда. Жарайт. Тасманын мазмунуна кыскача токтоло турган болсок, башкы каарман алдыңкы пахтачы Айсулуу Ахматованын турмушуна байланат. Ал механик айдоочу болуп иштеп, пахтачы кыз келиндердин арасынан суурулуп чыгып, алдыңкы жетектөөчү бригадирликке чейин жетет. Бирок анын эл алды болушуна жолдошу каршылык көргөзөт. Саламатсызбы, Санжар? Эмне? Сүйлөшөйүн дедиңиз беле? Кайда жүрөсүң? Тентип жүрө бересиң. Ал эмне дегениңиз? Оозуңузга карап сүйлөңүз. Түкүрдүм сага. Сен эмне? Элчилеп мен алдыңа жүгүнөт дедиң беле? Ким менен болдуң? Кайда түнөдүң шоркуя? Токто!
Каршылыкка моюн сунбай ишинен таанылган Айсулуунун аракетин токтотуу үчүн жолдошу аны ур токмокко салат. Акыры чыдабаган Айсулуу кызын алып төркүнүнө жол тартат. Эл арасында ал кезде жолдошун таштап кетип калуу катуу сындала турган. Анын үстүнө түштүк жиргеси мындай иштерди бузукулук катары карай турган. Ошентсе да иши менен таанылган Айсулуу жөн отурбастан жергиликтүү айыл башкаруучусуна барып иш сурайт. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кулагым сизде. Иш караштырып жүрөм. Киши керек экенди угуп, сизге келдим эле. Келгениңизге рахмат. Отуруңуз. Кайдан келдиңиз? Ойталдан. Кесибиңиз кайсы? Механик айдоочумун. Ого кыйын ой. Түшүм жыйнагыча ким бар, ким жок. Ойталдан дедиңизби? Жарайт. Эмесе сиз менен жайма-жай сүйлөшөлүк. Суранычы жерде калбастан аны дароо жетекчилик айыл чарба иштерине буйрат. Ошондо Айсулууну Дың жерлүү колхоздун аймагынан жер иштетүүнүн башчылыгына бригадирликке дайындашат. Бирок ал дың жердин ордуна буга чейин эч нерсе айдалбаган таштак жерди иштетип, өз күчүн сыноону чечет. Жер деген нактуу болбосо, бул жерге таш балекет төспөйт. Көрдүңбү Айсулуу? Кандай экен? Кеттик эмесе. Сени бригада менен тааныштырайын. Ал бригада каякта? Атыгы биринчи участокто. А бул жер кимдики болот? Эси жок, эч ким албай койду. Анда бул жерди мага бериңиздер. Жок Айсулуу. Бул жердин эч кандай пайдасы жок. Эмне үчүн? Мен албетте сени анча жакшы билбеймин. Касымов менен күйөөң менен кандай чатаңар бар, мага тиешеси жок. Сен анчалык көктүгө салба. Мага иштин жыйынтыгы керек. Ойдогудай пакта берсең, бутуңа жыгыламын. Ишенсеңиз, Ашыр Абдрайымович. Ишенсеңиз, мен мактанайын деп жаткан жерим жок. Күчүмдү сынап көрөйүн деп жатам. Колумдан келер бекен. Же таптакыр келбес бекен. Көрөбүз. Эми эмне кылат? Өзү суранып алгандан кийин күздө жыйынтык көргөзүш керек. Ал эми ал жыйынтыкка жетүү үчүн кандай гана мээнет жумшоосу керек болот. Ал ортодо кызганычтар, үй бүлөсү менен болгон талаштар жана чакырылбай келген суу ташкындары алдыга койгон максаттарды майтарып кетет. Бирок беттегенден бербеген өжөр мүнөз Айсулуу алдыга ишенимдүү кадам таштайт. Азаматсың. Бар жайында. Мындай жерди, кыйын жерди өздөштүрүп алышат го деп мурдилешең кем? Билем да мен сени. А бирок коркконум да чын эле. Кино тасмада аткарган актер, актрисаларга токтоло турган болсок, бул тасмада жеке кыргыз актерлору гана эмес, өзбекстандык Аида Юнусова, түркмөнстандык Баба Аннанов, азербайжандык Бахадур Алиев, казакстандык Жамбул Кудайбергенов өңдүү актер, актрисалар ойношкон. Баш каарман Айсулуунун ролуна Өзбек СССРинен эмгек сиңирген артисти Аида Юнусова чакырылган. Аида Юнусова 1948-жылы 10 февралда Өзбекстандын Маргалаң шаарында төрөлгөн. 1970-жылы Николай Островский атындагы Ташкент мамлекеттик театр көркөм институтун аяктаган. Ал Айсулуунун талаасы тасмасына чейин бир канча кино тасмаларда роль жаратып, Союз элине төбөсү көрүнүп калган эле. Айтсак, 1970-жылы Сокур жаан, Матлюба, бул жерден чек ара өтөт, Махбуба махабат дастаны. 1972-жыл Сага жолугуу үчүн бул бозулан. 1973-жыл түрмөдөн качып, Анор. 1975-жыл Сен менен ырымсың, алгачкы жүргүнчүлөр жана башка тасмаларда чебер аткарып, элге таанылган.
Говорил, что сегодня будто затопит водой весь наш район вместе с людьми. Спасибо, Хасият. Никому ни слова. Я сейчас же сообщу на заставу. А телеграммы от папы не было? Нет, не было. Мам, смотрите, я вам сколько пятерок принес. По пению? Да, И по рисованию? да, еще по географии. Ну, молодец. Men sizga yosh bolamidan xavotir olasiz. Xavotir olmay nima qilay? Kech kelasan, ertalab peshingacha uxlab yotasan. Nima ish qilayotganingni, kimlar bilan yurganingni men bilmasam. Yana boshlandi. Алгач баш каарман Айсулунун ролу үчүн Кыргыздын бир канча актрисалары да тандалган экен. Бирок ошол кезде артисттер тандоодон өткөнү менен театрдан бошобой, өзбек артисти Аида Юнусова чакырылган. Тасмада дээрлик таанымал артисттер аткаргандыктан анын ийгиликке жетери белгилүү болгон. Арине социалисттик жарыш тасманын өзөгүн түзүп тургандыктан өлкөнүн жетекчилигинин колдоосу менен тасманын советтик кино тасмаларынын арасынан алдыга суурулуп чыгары ошондо эле белгилүү болгон. Социалисттик мелдештин жеңип чыгуучуларына баш байгени тапшырууга уруксат этиңиздер. Айсула Ахматова 3-чү комплекстин бригадасынын бригадири. Айсулу, мен сага эмне деп айтарымды билбей калдым. Бардыгына үлгүрдүң, бардыгына жетиштиң. Эми мындан ары дагы зор ийгиликтерди каалайм. Ошентип күжүрмөн советтик адамдын аркасына жаралган окуя, чырым алышкан тагдырлар, терең мазмунду ээлеген идеологиялык чыгарма, көркөмдөлүп тартылган тасманын бет ачары 1978 жылы 18 декабрда Москва шаарында өткөн.